Бишкек шаарындагы мектептер 76 миң окуучуга ылайыкташкан, бирок учурда анда 152 миң бала билим алышат. Кээ бир класстарда окуучулардын саны 48 жеткен. Анда 3-тен отуруп билим алышкандар дагы бар. Кээ бир класстарда кошумча парталар коюлуп берилген. Бул албетте билимдин сапатына таасир этпей койбойт. Бишкек шаарындагы Жалил Сыдыков атындагы номер 84-чү орто мектептин босогосун быйыл 300-дөн ашуун бала биринчи жолу аттады. Окуучулардын көптүгүнөн бул окуу жайында биринчи класстан эле 8-ди ачууга туура келген. Биздин мектеп негизинен 960 балага негизделген да проект боюнча. Азыркы учурда бизде 2600 жакын бала билим алып атат. Былтыркы окуу жылында 2956 бала бүткөн да. Анан биздин класстарыбыз проект боюнча 30 балага негизделсе, азыркы учурда биздин класстарда 40-42-44 бала отуруп атышат да. Орус тилдүү класстарда бизде көп ата-энелер каалайт, ошондуктан балдар аябай көп болуп атат. Саламатсыңарбы балдар? Саламатсызбы. Отургула. Азаматсыңар. Балдар, бүгүн канча окуучу келген жок? 1. А биздин класста канча окуучу бар? 44. Бирөө келген жок. Мындай жагдайга мугалимдер деле көнүп калышкан. Алар окуучулардын баарына бирдей көңүл бөлүүгө аракет кылышаарын айтышат. Класста балдар көп болгонуна байланыштуу жетишпей калган убактар деле болот. Анткени 45 минутада 40 бала менен теманы түшүндүрүп кайра үй тапшырмасын кайталаганга, ар бир балага индивидуальный подход кылганга убакыт жетишпей эле калып атат. Бирок ага карабастан ар бир бала менен өзүнчө иштегенге, ар бир балага ошол өтүлгөн теманы кайталап кайра жаңы теманы түшүндүргөнгө биз болгон күчүбүздү жумшап атабыз. Башкаладагы мектептердин үчөсүндө гана окуучулардын саны нормага ылайык келет. Ал эми мыкты деп эсептелген билим берүү мекемелеринде балдардын саны ченемден 2-3 эсе көп. Мындан улам ата-энелер балдарынын бир партага 3-тен отуруп билим алуусуна деле макул. Деген менен окуучу толо мектептерде балдары жакшы билим албай калат деп кабатырлангандар да жок эмес. Мектеп сыртынан деле жаркырап турат, сыртынан да ичинен да жаркырап турат. Анан жаркыраган мектепке ар бир ата-энеси алып келгисе, биз ал жерде турабыз. Мен бул мектепте балдарым да окуган, неберемди да берип атам. Алар бизде наполняемость класса көп деле эметпейбиз, качество знаниясы карайбыз. Абдан жакшы материал, технический база жагы да күчтүү. Ушул эме боюнча Бишкек шаары боюнча бул эң жакшы үлгүлүү орунду алып атат. Биринчи жолу берип атам мен кызымдычы. Анан биякта деле көп деле билбейт экен, бирок эми 30дан эле болсо болмок, 40га чейин жетпейчи. 40га кантип жетишет деп да бизде ойлоп атабыз да. 40 окуучуга кантип жетишет депчи. Мугалим жетишпейт да. Шаарда мектеп жетишпегендиктен ушу 40-45 балдар окуп атат да бир класстачы. Мисалы бул Бишкек шаары боюнча бир 15-20 мектеп жетишпейт. Эгер ушул мектеп жетишкен болсо балдардын саны 30дан эле болмок. Биз азыр эч жакка алып бара албайбыз, киргиздик окутабыз. Ошол 40 бала окуса дагы окутканга айла жок, окутабыз. Мектеп салыныш керек бул Бишкек шаарына. Билими кандай болот? Эми билими деңгээлин мен биринчи эле баламды алып келип атам бул мектепке. Жакшы деген үчүн алып келип атам. Мугалимдер жакшы болгон үчүн жакшы эле болуш керек деп ойлойм мен. Закон об образовании позволяет родителям выбирать школу. Билим берүү мыйзамына ылайык ата-энелер балдар үчүн мектеп тандай алышат. Албетте алар башкалар сунуштаган билим берүү жайын тандашат. Биз шаарда канча толгон эмес 14-чү же 39-чү мектеп гимназияларын сунуштайбыз. Ал жакта ар кандай ийримдерге бекер барса болот. Бирок ата-энелер өздөрү каалаган мектепке беришет. Биз жок дей албайбыз. Борбор калаанын билим берүү башкармалыгы жылдан жылга мектеп босогосун аттаган окуучулардын саны көбөйүп жатканын айтат. Бул көйгөйдү чечүү үчүн быйыл 2 мектеп курулуп колдонууга берилген. Бирок дагы 16 мектеп жетишпейт экен. Ал эми өлкө боюнча 600-дөй билим берүү мекемесин куруу зарылчылыгы бар. Рахат Жаныбекова, Ирлан Кемелбеков, НТС.